Ассалому алейкум баарыңыздарга. Мен бүгүн Баткен облусу, Кадамжай району, Исхак Болоткан айыл аймагы, Баяман баатыр атындагы базарга келдим. Сиздерге ар дайымкыдай пресстердин бааларын айтып, тартып көргөзүп кетебиз. Мага жакты деген белгисини басып, колдоп, дуба кылып, лайк басып коюңуздар. Ошондой эле өзүңүздөрдүн жеке рекламаларыңыздарды биз аркылуу жарыяга чыгарып пайдалансаңыздар болот. Урматтуу көрөрмандар, ушул жерди көпчүлүк жакшы билет. Светофордон бурулганда оң жакта «Достук чайканасы» деген жакшы кафе, жакшы адамдардын колуна түшүп, ишке түшүп, жакшы тамактар менен сиздерге кызмат көргөзөт. Ушул жерге келип, сөзсүз тамактанып кетиңиздер. Биз сиздерди ушул жерге чакырабыз, анткени тамактар арзан жана сапаттуу жана свежий продуктылар менен жасап, сиздерге курсагыңыздарды тойгозуп жөнөтөт. Биз сиздерди күтөбүз. Анда эмесе биз ушул четтен баштай береличи. 7-июль 2023-жыл. Саман пресстер, саман пресстер. Ассалому алейкум. Канчадан болду така пресстер? Канча болуп калды? Пресстер канча болуп калды? Саман пресс канча экен, ака? Жок, мен буяк тартып атам, жалап. 280-300 болду. Оңдай жап-жашыл чырайлуу немелерчи? Спортсеп. 280 болду. Кеде. Азамат. Серьезный раак эле айтып кое бериңиздер эми. Канча элдер көрүп атат. Бекер эле баары сөгөт анан. Нормально сүйлөп койсо болбойбу депчи. Саман пресс 280 сом экен. Мына. Я не болду атка, интервью берейинби? 500 деп сиз айттыңызбы азыр? Көптөгү туруп интервью берейин. Nerede? Nerede? Кең. Мына ортолукта. Ой, мен мына сөгүнүп берет. Көрдүңүзбү? Айтылган сөз, атылган ок, жатылган ок, айтылган сөз дейби? Лакылдап эле сүйлөйт эле сүйлөйт акам сөзгө келгенде. Кулу. 450. Салам алейкум. Канча болду атака ушулар? 380 сом. Беде экен, а? Экинчи орун беде. Беденин кайсы оруму жакшыраак болот? Экинчи, үчүнчү орун. Жакшы. 380 сом экен мына. Беде пресстер. 380, 380 сом. Самандар канча болду экен, ака? 280. 280. Пресс. Арзаныраак. Чөп пресс жокпу же? Аналар 250. Мыналарбы? Наргылар, самандар. Жакшы. 250ден баштап 380, 380 сомго. Спортсеп канча болду, атака? Өзүңүз эле сүйлөп коюңуз. Жок. Спортсеп буюрса эми башталат мына. Айдергенге барганыңыздарда перевалда жакында чөп башталат. Вот-вот 1-2-3 күндүн ичинде башталат. Өзүбүз дагы ошол жерден чөп алып келгенче сиздерге чөптөрдү тартып көргөзүп кетебиз. Бирок кымбат, туугандар, кымбат мына. Караңыздар. Саман 280 сомдон. Алейкум ассалам. Жакшы ака, өзүңүз. Рахмат. Саман пресстер 280 сомдон. Беде пресстер 380 сомдон экен. Мына дагы чырайлуу экен. Сатылдыбы бул? Чоң ата? Канча? Канча бар бу жерде? 90. 90 штук бар экен мына. Но канча бул чөп? Саманга окшош чөп. 300 экен бу. Саргарып калган саманга окшош пресс алам десеңиздер арзаныраак 300 сомдон экен. Ана мындай жап-жашылдары 380 сомдон экен. Саман. Мына саман пресс. Жакшы. Туураларда да келиптир. Каналга катталып коюңуздар. Ушундай жаңылыктар. Ушуну менен чыгарылышыбыз соңуна келип жетти. Буюрса дагы аман болсок, сиздер менен коштошпойбуз. Көп-көп видеолорду тартып чыгарып турабыз. Көрүп туруңуздар.